Аралыкты сактагыла деген маалыматтар бар. Куда аралыкты сактайды ушунча эл? А эмнеге масаң жок? Давлением көтөрүлүп. Башкатта айтты беле, жетер эле жыг эмес беле. Угушпай айткан да, эл баш бербейт экен. Баласын өлүп калды деди. Маскасы жок жүрө турган болсо, бирде атайын каралган жазалоо иштери бар. Абал курчу боору жуктуруп алгандардын саны артып барат. Баштапкы күндөрү 10 ашуун адамдан аныкталган болсо, азыркы учурда ал сан 3 эсеге көп катталууда. Саламаттыкты сактоо министрлиги байланышта болгондор арасында күч болуп жатканын жарыялады. Коомдук транспорттук каттамдарга уруксат берилгенден кийин аралыкты сактоо санитардык эрежени кармануу талабы аткарылбай калды. Бул кайдыгердик жагдай орнун тез арада тарап кетүүсү шарттап жатат. Коомдугуна да илдет жок деп айтууга кепилдик берилбейт. Oturbağla biri-birinden alsara oturular desek nege işke çıkasınlar bol olsa diyor. Biz hayak kiminen getirilir? Tersige puluğuz yok de gündür bol otat da. Hazır ben misal için bol olsun için hareket kılıktan tez aydayan yani, bu vaktim anam geç halk ettim de 1-2 minut. Yolda karmalık kalatken şimdiden de probkalar bulur. Gece. Maska takkıla deyim. Çok öyle karantinin giderken söz diye amuktuk. Barca ona her kimisinde söylüyordu kıskası için bol olsun için söylüyor otat. Угушпайткан да эл баш бербейт экен бизге. Ош шаарында учурда 26 каттам ишке кирген жарандар аралыкты сактоо үчүн автоунаалардын санын көбөйтүү керектигин айтышат. Деген менен анда деле элди тартипке салуу татаал болуп турат. Транспорт көп каттаган күндө дагы ушул эле акыбал болот. Себеби ар ким чөнтөгүнө жараша нерсеге чыгат. Мисалы маршрут дейбиз. Ишканалардын баардыгы ачылды. Мурун маршруттар эмне бош каттайт беле, же троллейбус жыг эмес беле. Ошондой эле болот баары бир. Маршрутка деле чыгат, буга деле чыгат. Ар ким чөнтөгүнө карап чыгат. 2 сом болсо дагы троллейбус арзаныраак кетейин, 6 сомдукка чыгайын дегендер дагы болот да. Тартип деле көп сакталбай турат. Маска тагынганды тагынып жүрүшөт, бирок аралык сакталбай атат да. Бул эми көптөн бери адамдар баягы эмге чыкпагандыктан, азыр жумуштар көп болгондуктан ушундай болуп атат окшойт. Негизи мына транспортту көбөйтүш керек деп ойлойм да, маршруткаларды да жүргүзүш керек. Жарандар арасында ууга карата кайдыгер көз караш жок эле, мындан улам эрежени так сактабай илдетке кабылып жатышат. Ош шаары жана Бишкек орнун очогу деп табылды. Ошто бир күндө шаардык төрөтүйүндө массалык түрдө илдетти жуктуруп алгандар аныкталды. Алардын 15 дарыгери болсо 14 эне, 5 ымыркай болду. Буга чейин аталган ооруканада дарыгерлерден илдет аныкталган соң обсервацияга алынган. Ошондо экинчисин алганыбызда бизде дагы 34 аялдан чыгып атат. 34 ошол жерде жаткан ичинде медработниктер жана пациенттер бардыгы бар ушулардан болуп 34 чыкты, ымыркай балдар дагы бар. Төрөтүйүндө жаткан жарандар ал жерде карманып турууну каалабай нааразычылыгын айтып чыгышты. Алардын билдиришинче шарты жок жайда кармалган ымыркайлар жана төрөгөн энелер кыйналган. Мындан улам илдет аталган жайда массалык түрдө катталганы аларды кооптондуруп баштаган. Мына кече 15 аял чыкты, 15-нин жарымынан баласы, жарымынан аялдар деп баласында болсо апасында эмнеге жок? Апасында болсо баласында эмнеге жок? Баласына жугуш керек беле? Жугат да, конечно, баласын өөп жыттап атат, кандай баласында жок? Жок эле бир да аял ооруган жок, бардыгы таптаза чыкты. Бир да аял ооруган жок, температура да болгон жок, жөтөлгөн да жок. Энелердин эрсизден айтылган талабы аткарылып, алар Оштогу жеке клиникалык ооруканаларга жайгаштырылды. Бирок маселе муну менен эле чечилген жок. Анткени аталган төрөтүйүндө дагы 20 эне калтырылган. Алардын жакындары тынчсызданып имараттын эшигин сагалап жатышат. Антибиотик берип неберем чарчап калыптыр. Мейли бул оорулар Аллахтан экен. Мен кызымдын абалын эле билейин деп жатам. Эс үчүн жоготуп реанимацияга төштү дешет. Аныгын билели десек минтип пост коюшкан же маалымат бербейт. Инфекцияны тигүү секинде иштеген кызматкерлер дагы жуктуруп алды. Жугуштуу илдет менен ооруган жаран бейтапканага кайрылган. Анда контакт болгондор изилденип 60 адамдан анализ алынган. Жыйынтыгында цехте иштеген 24 кызматкерден вирус чыкты. Бейтап орну жуктуруп алганына карабай жумушка каттап жүргөн. Орнун өзүнүн үй бүлө мүчөлөрүнө дагы жуктуруп алган. Саламаттыкты сактоо министрлиги учурда оору менен ооруп, бирок үй шартында дарылануу аракетин көрүп жаткандар көбөйүп жатканын кулак какты. Мына бир эле кишиден ушунча контактты берип, кийин ошол 24 бирөөсү дагы баягы лабораториялык жол менен табылып жугузуп алгандыгын баягы биз тастыктаганга чейин үйүнө барып дагы үйүндөгү баягы үй бүлөсүнөн дагы бир мүчөлөрүн деген жугузбогонго чейин жетишип калган. Мындан тышкары дагы мына бир билим берүү борборлорунун бирөөсүнөн дагы ооруп калган дагы үйүнө барып туруп үйүндөгү
үйбүлө мүчөлөрү бар экен, бешөөнө тең жугузуп койгонда, мынакей бул өтө байкап, мындай чевер дебесе деген өтө катуу тарап кете турган оорулардын бири. Мына бүгүнкү күндөгү ушуга деген да көңүл бурушубуз керек. Дайыр жол чакырып кетет эле мына. Бүгүнкү күндө 60 адамдан аныкталып, алардын көбү Нарын облусунда 32 адам, Бишкекте 23 адам, ал эми Орусиядан кайтып келгендер арасында коронавирус илдети соңку 1 суткада 5 адамдан табылды. Дагы эле ошо чың алуу менен туруп аткандарын көрүп атасыздар. Жанакы контактылар арасынан 52 контакт болуп, мына бүгүнкү күнү 60 учурдун 52 учуру деген ушу контакттын арасынан табылып атат. Бул дагы эле эмнени айгинелеп туруп атат? Бул коронавирустук инфекция бүгүнкү күнү ушул көзөмөлдө туруп атат. Ошентсе да жанакындай контакттар азайбай, жугуу потенциал дагы эле бийик. Тобук элчилик бийик болуп атат. Жалпы өлкө боюнча коронавирус менен бүгүнкү күнгө карата ооругандардын саны 1722, Жалал Абад облусунда 162, Ош облусунда 217, Ош шаарында 179, Чүй облусунда 224, Бишкек шаарында 429, Баткен облусунда 29, Нарында 346, Ысык Көлдө 14, Солилецктен келгендерден 119 катталган. Россиядан келген курсанттар 80, кийинки келген мигранттардан 23 табылган. Стационарда 593, оор абалда 12, орточо абалда 82, ал эми жандандыруу бөлүмүндө 5 киши бар. Каза болгондор 16. Оору күчөп жатканы менен ишканалар кызматын жандантууда. Анда июндан тарта калкты тейлөө тармагында 95% ишке кирет. Анда бала бакчалар ачылат. Атайын түзүлгөн бул багытта комиссия менчигинин түрүнө карабастан уруксат берет. Ал катарда ички аба каттамдардагы ишин жандата турган болду. 8 июндан тарта аэропорттор иштей баштайт. Ушул оорууну вирусту жуктуруп алуу коркунучу бар деп аталган объекттердин бири болуп, мына ошол жүргүнчүлөрдү ташуу коомдук жүргүнчүлөрдү ташуу транспорттор болуп эсептелинет. Ошонун ичинде биздин ошо авиа каттамдарында иштеп жаткан ошо учактарда дагы ошондой маселе жаралышы мүмкүн. Ошондуктан бул жерде дагы жогорудагы айтылган тартиптерди абдан так жакшы сактоо менен иштерди уюштурушубуз керек. Суроо туулушу мүмкүн, эмне үчүн эгер ушундай коркунуч болсо бул жакты кое берип жатасыңар деген маселе чыгышы мүмкүн. Себеби дегенде турмуш бир жерде турбайт, аны баарыбыз түшүнүп атабыз. Дүйнө жүзү бүгүнкү күндө ушундай жол менен кетип атат. Саламаттыкты сактоо министрлиги ооруга карата кайдыгер мамиледе болбоого чакырууда. Учурда илдеттин туу чокусуна жеткен мезгилинде турары айтылат. Андыктан карантиндик эрежени так сактап үйдө болуу зарылдыгы күчүндө. Республикалык штаб коомдук жайларда бет капсыз жүрүүгө тыюу салды. Эрежеге баш ийбегендер жазаланат. Буга карата учурда ишмердүүлүгүнө уруксат берилген тармактарда текшерүү иши уланууда. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбекулу, 7-канал, Жумалык үчүн.